Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Кара Суу базарына жакын эле жерде жайгашкан сатылуучу 12 сотых жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат. Под бизнес, туугандар, алып, кудай буюрса, мектеп, частный мектеп, частный садик же болбосо чайхана, кафе, автомойка ачып, бизнестин түр түрлөрүн ачып иштете берсеңиздер болот. Сонун жерде жайгашкан экен. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Мына ушул көчө менен эле сиздер ылдый тарапка 250 метр жүрүп бара турган болсоңуздар, Кара Суудагы таможенный граница, туугандар. Ориентирди ошол граница таможенныйга деле алсаңыздар болот, жакын эле экен. Анан мына жогору жакка бир аз эле чыгып бара турган болсоңуздар, Кара Суу базары, туугандар. Локациясы, жайгашкан жери сонун. Сатылуучу жер участогубуз ушул, чек арасы ушул жерден башталат, забор, анан мына ушул жерге чейин болуп калат, туугандар. Төрт тарабы тосулган, чек аралары такталган. Эң негизгиси, кызыл китеби бар. Менимче, дарегин баарыңыздар эле түшүндүңүздөр окшойт. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, жанагы сатыла турган 12 сотых жер участоктун алдына дагы келдим. Төрт тарабы тосулган, чек аралары такталган, кызыл китеби бар. Под бизнес алып, мисалы, бизнестин каалаган түрлөрүн ачып иштете берсеңиздер болот. Чоң жолдун боюнда эле жайгашкан. Кызыл китеби деле бар экен. Закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп ээси мага информация берди. Алып, мисалы, кафе, чайхана, устакана же автомойка, кыскасы, бизнестин түр түрүн ачып иштете бересиздер. Жери деле тегиз, кошумча бир ашыкча курулуш иштери деле жок, пустой. Ошол жери деле сиздерге плюс болот. Ошол, туугандар, кызыл китеби бар экен, документи так экен. Вариант обмен жолдорун сурабапмын. Эми чалып, ээсине предлагать этип, айтып көрүп сүйлөшөсүздөр, туугандар. Мына төрт тарабы тең мына пескоблок забор менен тосулган. Мына жакта бир оң тарапта дагы кичине кошумча жери бар. Ошону кошкондо 12 сотых чыгат. Документте, кызыл китебинде 12 сотых деп жазылган экен. Ошону жакшылап эске алып коюңуздар. Жакшы, туугандар, мына чоң жолдун бою, сол тарапка карап жогору жака чыга турган болсоңуздар, Кара Суу базары, оңго бурулуп 200 метр жүрсөңүздөр, граница, таможенный, мындай айтканда, кирешелүү жерлердин бири болот, кудай буюрса, туугандар. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сонун жер участок издеп жүргөндөр. Суу, свет, газ баардыгы эле бар, центральный канализация деле секин секин келет. Өзүңүздөр билесиздер, туугандар. Ушундай экен. Кызыл китепте 12 сотых деп жазылган. Эми сатылуучу жер участоктун сиздерге баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 160 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, туугандар, айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар. Кандайдыр бир информация кызык болгон болсо, өзүнө чалып, сурап билип алсаңыздар болот. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүңүздөр. Балким, ушундай сатылуучу жер участок издеп жүргөндүр. Сонун жерде экен. Кааласаңыздар, үй салып жашай бересиздер, кааласаңыздар, под бизнес, туугандар.